Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер. Бүгүнкү видеодо мен ошо Кореянын тамактары боюнча айтып бергим келип кетип атат. Мен келгенден бери жактыбы, мага жаккан жокпу, ошол жөнүндө кыскача айтып кетейин. Мага Кореянын тамагы такыр жаккан жок, чындыгымды айтканда. Бул жерде мекендештер бар, бир ушундай бир аппетиттер менен тамактарын жешет, бирок мага жаккан жок. Эми ар бир адам каргандай болсо керек. Эгерде келе турган болсоңуздар ошондой нерсеге даяр болгула. Себеби дегенде жумуштардан тамак берилет, тамактары даамы жок, мындай кандай десем, туз кошулбайт, же болбосо өтө ачуу болот. Ушундай тамактар берилет. Анан мындай жагымсыз тамактар, көрүнүштөр болушу мүмкүн биринчи келгендечи. Анан эттери харам деп айтып койсом болот. Себеби көбүнчө жерде чочконун этин берилет, анан тобоктун эттерин да берилет, уйдукунан анча мынча берилет. Себеби уйдукун, тобоктукун кандай сойгонун биз билбейбиз, же болбосо кандай идиштерге ал эттер бышырылды, ал себептен билбейбиз. Ошон үчүн харам деп айтып атам. Эми ар бир улуттун өзүнүн тамактары бар. Ошол бизге кыргыздарга бир аз баягы сорполуу тамак жеп, даамдуу тамак жеп көнүп алган кыргыздар бул жерден бир аз кыйналып калышыңары мүмкүн. Себеби ушундай тамактар, көрүнүштөр болот. Биз кандай тамак ичебиз? Биз бир ушундай мусулман кафелерди таап алганбыз, ошол жерден эт алабыз, ошол жерден тамактанып турганга аракет кылабыз. Магазиндерден эптеп бир тамактарды алып тамак жасап жегенге аракет кылабыз. Бирок ошондой көрүнүштөр, жагымсыз тамактар, мындай магазиндерине кирсең дагы мындай жакшы бирдеке ала албайсың да. Жаң келгенде действительно кыйналып калышыңар мүмкүн ушул тамак жагынанчы. Мындай магазинге киргенде да мындай көзүңөргө мындай ала турган нерсе жакшы көрүнбөйт. Эмесе мага ошондой болду да. Эми кимге ар ким ар кандай болушу мүмкүн. Ошол ошондой мнениялерим айтып кетейин дедим, ошондой ой пикирлеримди бөлүшүп кетейин деп сиздер менен. Ошо единственный бир гана жери мага ошол Бургер Кинг, Макдональдс жедим, ошонусу мага жакты Кореянын десем болот. Жана ошол мусулмандардын кафесинен тамак ичтим. Анан кыргыздардын ошо шаурма саткан жерлери бар, кээ бир жерлер, ошол жактан алып тамак ичсеңер болот. Ошолор гана жакты мага, калгандардын эчтекесин жактырган да жокмун десем болот. Мындай тамактары диетический деп койсом болот да. Себеби көп адамдар бул жерге келип арыктап кеткенин байкадым. Веси 80 килограмм болуп келип бул жерден 70-65 түшүп калган адамдарды көрдүм. Ошо тамактары даамы жок, жумуштары оор, анан тамактары даамы жок. Ошол себептен адамдар бир аз өзүнүн энергиясын түгөтүп коюшу мүмкүн, кыйналып калыштары мүмкүн. Ошол туугандар, ошол тамактар боюнча айтып кетсем ошол. Конфеттерин айтып кетейин, таттуу нерселерин. Конфеттери ачуу болот экен. Кээ бир конфеттери бар эми таттуу таттуу болгон, анан кээ бирөөнү баягы дары чөптөрдөн жасалган конфеттер экен да, алар ачуу болот экен. Ошол мекендештер, кичине болсо да ой пикиримди бөлүшүп кеттим, кандай нерсеге кабылып калышыңар мүмкүн. Ошондой, эгерде билгендер болсо комментарий жазып коюңуздар, дагы бир аз элге жардам кылып дегендей. Жана өзүңөрдүн кандай учурга кабылгансыңар ошолорду жазып койсоңуздар болот. Ошол туугандар, угуп койгонуңуздарга чоң рахмат. Комментарий жазгыла. Мейли, ассаламу алейкум, аман эсен болуңуздар.